Арстанбек Мырза көп жыл уақыт аралығында чет өлкөдө эмгектенип келген. Алыста жүргөндө эли жерге болгон сагыныч күчөп, улуттук баалуулуктардын кымбат экендигин сезген. Мекенине кайтып келген соң, кыргыз элинин оюм чийимдерине өзгөчө көңүл буруп, илгерки саймаларды кайрадан иштеп чыгууну максат кылган. Каарманыбыз Ош облусунун Теки айылында ер жетип, Бишкек шаарындагы Чуйков атындагы көркөм сүрөт окуу жайын аяктаган. Көйдөндөгү талант, жүрөктөгү каалоо өнөрдүн артынан түшүүгө түртүп, саймалар топтомун чогултуп, кагазга түшүрүп, түстөрдүн айкалышы менен кыргыз саймаларын жаңылап иштөөгө киришкен. Кеземеге түшүрүп берем дагы, анан кийин ошо эмелерин тандап берем, боектерин. Сайып келгенден кийин аларды биз даярдап туруп, аркаларына мисалы үчүн филизелин жабыштырабыз, баягы калыңыраак. Илгери биздин энелерибиз аркаларына ал кезде филизелин жок болчу, бир мындай чит сыяктуу жука эме кеземелерди жабыштырып, же болбосо аларды мындай шырып тигип алып туруп, анан кийин тигишчү да. Кыргыз элибиздин жашоо тиричилигинде кол өнөрчүлүгүндө тээ илгертен сайманын орту чоң. Ал бир гана кооздукту тартуулабастан кылым карыткан тарыхтан кабар берип, өзгөчө мааниге ээ. Биздин мургаптык кыргыздардын оймосу ошол жактан келген, анан бул жерде ошо кыргызда илгертен мындай ачык түстөрдү колдонуп келген да. Кызыл, жашыл, көк, анан кара ак светтер, кара ак кызыл светтер, бул ошо ушул үч светти абдан көп колдонушкан биздин чоң элдерибиз саймасында. Анан ошо бул жерде мындай коркпостон эле ачык түстөрдү бири бирине аябай мындай айкалыштырып туруп сайышкан да. Арстанбек мырза бул өнөрдүн артынан тынымсыз изденүүгө туура келген. Анткени саймачылык менен алектенген өнөрлүү адамдарды табууда бир топ кыйынчылыктар жаралган. Бирок убакыттын өтүшү менен эл арасынан издеп жүрүп, мыкты топ түзүүгө жетишкен. Биринчи жумуш берердин астында эскиз түзүлөт, анын үстүндө биз карайбыз түстөрдүн айкалыштарын, анан ошого карап мен жумушту болушунча тездик менен бүтүргөн аракет кылам. Жана бул жумушка мисалы көбүнчө саймаларды даяр кылып беришет, анын мен общий оформление кылып бүтүрөм. Мындан сырткары сайма союуну жакшылап өздөштүрүп, көптөгөн кароо сынактарда алдыңкы орундарды багындырып, көпчүлүктүн кызыгуусун жараткан ооздар да бар. Бизге биринчиден ошо заводто кылып алганыбызда мындай филизин чапталгандан кийин оверлок өчүрүп, андан кийин сүрөттү тартылат. Барсеке тартыренен түстөрүн тандайбыз. Тандап болгондо жиптерди, кандай жиптер келет айкалыштырып, ошону тарасыз. Негизинде сайма саябыз. Көбүнчө биз чекесинде мындай каркас түшүргөндө ильме тос менен саябыз. Анан ичин толтурганда эми саймалардын түрлөрү бар да негизинен ошонун кайсы түрүн жарашат ошого карап саябыз. Туш кийиз панолорубузга кездемелерди биз жогоруда айткандай жалаң табигый кездемелерди иштетебиз да. Буларды биз көбүнчө албетте чет элден алып келебиз. Муну турецкий лен деп коет. Ошо Түркиядан алынып келинет. Албетте, убакыт өткөн сайын кыргыз элинин баалуулуктарынын кадыры жогорулап, кол өнөрчүлөргө чоң жол ачылды десек болот. Ал эми саймачылык кол ишин, көздүн майын көп талап кылган жумуш болгондуктан баа жеткис. Бул жайда даярдалган ар бир туштукка же жөн эле саймага өзгөчө көңүл бурулуп тигилгендиктен кардарлардын көбү чет элдиктер. Каарманыбыздын негизги изги тилеги кыргыз маданиятын көтөрүү, анын ичинде сайма өнөрүн жайылтуу. Акыркы убакыттарда бул максат акырындык менен ишке ашырылып келе жаткандыгы кубантып келет. Каныкей Жоройова, Эмилбек Каныбеков, Илимбек Эмилбек уулу Таң Нуру көрсөтүүсү үчүн.